Күн сайын жуунат экен, тазаланат экен, эч кимге жаман сүйлөбөйт, эч кимди каргабайт, сөкпөйт, эч кимдин эч нерсесин албайт, эч кимди ушактабайт, бирөөгө кыпын жамандык кылбайт. Мүмкүн, бүгүн өлүм келип калар деп таарат менен жүрөт экен. Бүгүн караса, күттү, келген жок. Күн батып кетти. Эртеси күнү эртең келип калар деп, дагы эле жок. Бир жума өтөт, ай өтөт, жыл өтөт, 40 жыл. Эми турган экен, өлүм периштесин Алла Таалам жибериптир. Бар, ушу мен сүйкүмдүм, ушунун жанын алып кел деп. Ал келип, анан кийин: «Ассалам алейкум». «Алейкум ассалам, жаныңызды алганга келдим сиз». О, кучактай берген экен. «Ушунча күттүрдүң да», — депчи, «каякта жүрөсүң?» — деп кучактай берген экен. «Ушунча күттүрдүң, каякта жүрөсүң, эмне мынча кеч келдиң?» Ал айтыптыр: «Жараткан Алла Тааланын буйругу. Бир аз убактыңыз бар, коштошконуңуз менен коштошуп алыңыз», — десе, бул бир аз убакыт сененби же Алладанбы? «Жок, менен каяктан болсун, Алладан». «А мен коштошо турган баягы кажетим деле жок, таарат алып, намаз окуп алайын, ушул убакыт мага», — деп, таарат алып, намаз окуп, саждага барганда жанын алган экен, туугандар.